Мына, базар топтоп, эң хит болгон кулун, баасы 200 000 деп соода болуп атат. 170 000 берип атат мына кулунга. Мына, ушул кулундун бою 1,50 плюс менен экен. Таза кулун деп элдер хит болуп, 170 000гө соода болуп атат. Ээси 180 деп түшпөйт, ой, 200 деп ээси түшпөй атат мына. Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы эле мекендештер! Бүгүн 18 январь 2025 жыл, Бишкектеги пригородный жылкы базар. Бүгүн бизге могу ушундай чоң бээлер келиптир. Анан могу жерде деле бир где то бир 40-50дөй ат аябай көп түшкөн. Бойлору 1,70 жогорусу дагы бар экен. Тайлар, ал жагында тайлар дагы аябай көп түшүптүр. Мен шашпастан бирден маалымат жеткирем. Видеого моундай бармакчаны басып, лайктан басып туруңуздар, мээнетти баалап. Жана долларды айтып өтсөм, мисалы, бүгүн доллар 87,40 болуп атат. 200 000 деп бир атты айта турган болсо, мисалы, моундай көк атты деле 200 000 дей турган болсо, ошол 200дү 87ге бөлсөңүздөр, доллар чыгат. Мына, ушундай кылып бөлө бересиздер. Мына, 87 болсо, бөлөсүздөр 87,40ка. Мына, төрт кылсаңыздар, мына, 2200, ушинтип чыгара бересиздер. Эми бул долларды айткан себеби, бул биздин каналды чет жактан дагы көргөндөр көп, ошондуктан айтып жатам. Мына, ушунун дагы бою чоң экен. Досум, мынанын бою канча? 1,65 жогору. А бунун жашы канча? Бунун жаңасы э. Баасычы? Баасы 350 000 э. Мына, ушул жылкынын бою 1,65 жогору экен, баасы 350 000 сом дейт. Чоң, жазга асый чыгат экен. Эке, мына көктү канча деп атасыз? Көктүн баасы канча? 150 000 сом. Жашы канча бунун? 3 асый. Улагы барбы? Улакка чачабы, ары бери аралайбы кадимкидей эле? Баасы мына 150 000 сом. Номериңиз барбы? Ютубка киргизип коеюн. Чала берип түндөс дагы. Мына, баасы 150 000 сом дейт. Мына, ушул аттын бою 1,50 плюс, 1,55ке барып калат. Мына, байкап көрөсүздөр. Анан муну, мына жерде дагы мына бир бышты кирген экен эле, тартайын десем, ар жагынан өтүп кетти. Азыр ары бери жака чакырып, дагы бир тартып коеюн. Базардын дагы сындуу жылкысы экен, бул элдер да кызыгып сурап атат. Мына, быштынын баасын канча деп аттыңыз? 250. Жазга бул асый беле же бышты беле? Жазга асый э. Бою канча ушунун? 1,60 барып калат экен. Баасы 250 000 сом деп сурап аткан. Номериңиз барбы? Киргизип коеюн, айтыңыз. 0706 28 38 18. Мына, жашы бышты экен, жазга асый чыкма, бою 1,60. Илим жылкы деген ютуб. Бул жакта жана дагы элдер кызыгып сурап аткан маалыматтарын телефонго чалсаңыздар, айтып берет толук. Но жерденин баасы канча экен? Баасы 210. Жашычы? Асый. Баасы 200 000 сом экен. Бою канча ушунун бою? 1,60ка чейин. Улагы бар э? Улагы бар экен. Баасы 200 000 сом. Номери калтырып коесузбу? 0706 52 47 52. 47 52. Бир эки бастырып коюңчу бул жака чу деп. Баасы 200 000 сом, асый, бою 1,60 экен. Ушул жерде жылкынын бою, мына, көрүңүздөр. Мына жерде эл топтоп, мына, ушул айгырдын бою аябай чоң экен, российский айгыр экен. Мынанын бою канча экен, бою? 1,80 а? Базардагы эң чоң ат ушул 1,80 экен, Россия. Баасычы, баасы? Баасы 500 000 сом. Мына. Номериңиз барбы? Номериңизди айтып коюңузчу. Бул ат меники эмес. Алман байкеники? Алман байкеникиби? Азыр мына ушул. Болду. 500 да? Азыр улакка чабыл эле экен. Мен азыр сразу эле хозяин номерин таап айтып коеюнчу. Мына, 1,80 экен, мына. Алман деген байкебиздики. Так, Алман кана? Так. Мына номерин карап атам, жазып алыңыздар. Мына 180 жылкынын номери: +996 702 875 656. Улакка чабыла элек, үйүргө жүрөт окшойт, Россия экен да. Бою 1.80 чапчыйт экен, мына ушул бою. Канча сурап атасыңар? Күлүктү канча деп атасыз? Күлүктү 200 000. Жашычы? Жазга 5 жаш, эки асы чыгат экен да. Бул жанагындай полукровка окшойт, а кандуу жылкылардан, а чистокровный экен да, чистокровный аралаш, эки асы чыкма, төштөрү, буттары, мына турушу. Улакка чаап атасыз да, э? Бул канча байкеси? Аме! Кимдин аты бул? Видеоң кыйла эле адам үстүндө. Так, номерди калтырып коеюн, шеф, номерди айтыңыз. 0770. Алты менен, 706 менен. А, 0706, а? 16 16 34. 16 16 34, 0706 менен. Тазаган аргын дейт, ошондо полукровный болуп калат. Ушунун бою бир, мынанын бою канчага барып калат? 1.55ке барабы, өйдөбү? 1.55тен өтүп калат экен ушул жылкынын бою. Баасы 200 000 сурады. Азыр тети жактагы жылкыларды дагы көрсөтөйүн. Байке, мына жерден канча деп атасыз? 170. Жашычы? Жакшы, асы чыкма. Баасы 170 000 сом. Мына бул кара канча экен, кара? 130. 130. Жашы кандай? Бышты. Кимдики? Азванецкий таксар. Болду. Нияз деген байкеники экен да. Баасы 130 экен мына ушул жылкыныкын. Ушул жаш бала минип турган жылкы 130 экен, жашын точно деле билбейт экен. Мына кара кашканды да көрүңүздөр. Нуртай, баасы канча? Баасы 200. Жашы кандай эле? Жаңасы. Улакка чаап атасың, а? Улагына жооп. Мына ушул ат степнойдо чабылып жүрөт улакта. Баасы 200 000. Ассалам алейкум, кандайсыз? Жакшысызбы? Шүгүр, шүгүр. Мына капкара кашка, артыңкы эки куту экен. Нуртай, ары бери чү деп коюң. Болсо тарткан. Кайсыны? О, мен тарткан наркыны. Мына баасы 200 000 сом. Нуртай, номерди айтып кой, токтотуп тур. 0779 40 90 01. Мына капкара кашка. Хадиске негизи билгендер жазып коюңуздар, дал келеби, келбейби ушул жылкы. Хадисте негизи айтылгандай, баягы сол бутунан агы өйдөрөөк болуш керекпи? Негизи мына кашка мурдуч экен. Артыңкы эки куту, цвети кара. Мына байкап көрүңүздөр. Көктү канча деп атасыз, көктү? 180. Жашы канча бунун? 3 асы, баасы 180. Улакка жакшыбы? Мына бир эки бастырып коюңчу бул жака, чүдеңчи. Баасы 180, 3 асы экен көктүн. Номериңизди айтып коюңузчу, номериңизди калтырып коюңуз. Ноль беш тогуз, канча эле? 44, 24, 33, э? Бою канча барып калат? 1.58. Мына. Көк түстөгү ат, бою 1.58 экен. Мына жерде сары түстөгү дагы азыр. Но сарынын породасы кандай, шеф? Кандайсыз? Жакшысызбы? О. Жашы канча мунун? Кунан, э? Данчак бул биздикин местный же четтикпи? Местный данчак, а? Кунан. Боючу? 1.55. Бул жака бастырып коюңузчу. Мына үйрөтүп коюп тур. Кунан, местный данчак. Номерди айтыңыз. Нөл эки жүз жыйырма менен. 21 менен. А, нөл эки жүз жыйырма бир менен. 33. 33. Нөл тогуз, нөл тогуз. Нөл тогуз, нөл тогуз. Баасын канча деп атасыз? 220 000. 220 000. Жакшы түшүп бере салса. Жакшы түшүп берем. Любой нерсеси. Мына местный дончак, көрүңүздөр. Азыр эми өспүрүмдөрдү көрсөтүүнү баштайбыз. Мына ушул жерде дагы бир чоң өспүрүм. Чоң өспүрүм десек, монун азыр жашын сурайынчы. Монун жашы канча эле? 7 айлык. Кандай дейсиз? 7 айлык. 7 айлык, 7 айлык. Бою чоң экен. Бою канча ушунун азыр? 1.50гө барат го деп. 1.50гө барат. Баасы 250 000 сом, 7 айлык. Мына жазга бирге чыкма, 7 айлык экен, баасы 250 000 сом. Эми буюрса, бул дагы чоңоет. Номерди айтып коебуз, шеп. 706. 0706. 10 48 66. 10 48 66. Породасы кандай бунун? Породасы першерон менен дончак. Першерон менен дончак аргын дейт. Мына бою чоң, бою чоң экен, мына көрүңүздөр. Жок, Польша наоборот көтөрүлсүн. Мына сиз көрсөтпөйм азыр, коюп турайын ба? Болуптур анда, соода кылып атат окшойт. Мына, мейли, анан тартабыз анда. Азыр эми өспүрүмдөрдөн маалымат алып көрсөк. Залкар, токтоп тур, жашы канча мындан? Жазга 2 жаш. Жазга 2 жаш. Бою канча, досум? Боюн мына эле көз өлчөм 1.55 го дейт. 1.55, жазга 2 жаш. Баасычы? 125. 125. Түшүп бересиң да? Сүйлөшөбүз да. Болду, номериңи айтып кой, номериңи. 702. 0702. 123. 123. 800. 800. Мына бунан чыкма, бою 1.50 таза чыгат дейт. Бул жакта уже кардарлар топтоп соода кылып жатышат. Мына жерде бир ат калып калыптыр тартылбай, ушуну тартып коеюн дедим. Так, С деген табуросу бар, капкарагы өңдөгү. Мына төшүн көрүңүздөрчү, кара өңдөгү жылкы экен. Бунун жашы маалыматын айта бериңиз. Жашы 6 жаш. 6 жаш. Улагы барбы? Улагы бар, үйүрү бар. Улагы, үйүрү бар экен. Баасы канча болуп калды? Баасы 300 000 туруп атат. Баасы 300 000 дейт. Төш кеңири экен. Мына төштү көрүңүздөр, төш ушундай болуш керек. С деген таброс менен, баасы 300 000. Мына бою? Бою 1.60. 1.60. Номериңизди айтыңыз. 773. 0773. 90. 90. 60. 60. 81. 81. Мына бастырып коюңчу бир чү деп, мүчөсүн тартып көрсөт. Баасы 300 000 сом. Кара түстөгү ат экен. Мына болгону эле эти бир аз арык экен. Мына көрдүңүздөр, жакса ээсине чыгып алып эле дей бересиздер. Канча дейт? 300 дейт баасын. Азыркы Европа, Польшаны тартайын десем, бул жакта соода кылып калышты, тарттырбады. А так документи бар, могул Европа кирди биздин базарга, Польша. Ойке, ушулар канчадан болду баалары? Мына ак ноктолор 37. Эркекпи? Мына ушул ак нокто кулундарды байкап көрүңүздөр, баалары 37 000ден болуптур. Мына где то бул жерде бир 6-7 баш экен. Мына быйылкы, ой, былтыркы кулундар, жазга бирге чыкмалар да, 37 000 алыныптыр ак ноктолор. Бүгүн мына кулундар аябай эле көп экен базарда, өзүңүздөр деле мына көрүп жатасыздар. Анан азыр мына кулундарды бир сыйра тартып өткөндөн кийин бул жакта чоң мээлер да кириптир, чоң мээлерди да тартып көрсөтөм. Мына кулундардын баасы канча, шеп? Баалары кандай? 53. Ургачы эркекпи? Эркектер. Баалары 53 000 сомдон сурап жатам дейт. Бул жерде мына бир 4-5 баштын баалары 53 000 сомдон экен. Баасы канча дейт? 53 000 сом экен. 53 000. Эркектер экен, ойке, көрсөңүз. Мына ушулар жаштары кунан чыкмалар, булар чарбажылыктар болсо керек. Эке, баалары канча деп атасыз? 78. Байланган экен, э? Мына сойгонго жылкылар, жазга кунан, бойлору 1.40 болсо, баалары 78ден дейт. Эми бир 3-4 миң сом түшүп берет. Бизден сурап жаткан баалары. Мындан да өспүрүм окшойт, башына лента салып коюптур. Баасы канча экен мына, өспүрүмбү? Жашы кандай бунун? 1.5 жашка. Жазга кунан чыкма, а? Боючу канча ушунун? 1.50. 1.50, а? Баасычы, баасы канча болуп атат? Баасы 150. 150 000 сом, а? Үйрөтүлгөнбү? Үйрөтүлгөн. Үйрөтүлгөн мингич экен. Баасы 150 000 сомду сурап жатат хозяины. Мына. Так, бул жакта да кулундарды байлап коюшуптур. Аке, силер сурайын десем, бул хозяин окшойт, телефон менен алаксып ал жака кетип калды. Азыр башкаларын эле сурай берейин. Алдында мынанда дагы байланган бээлер бар окшойт. Бээлерди көрүңүздөр. Бээлердин баалары кандай экен, баалары? 150дөн. Булар боозбу же байланганбы? Точно билбейм, байке. Жайлоодон. Кулун кетти. Айттыңыз да, кулун сата Болду. бересиз, эл бериши. Биякта 2 ай жемде турду. 2 ай жемде турду жана жайлоодо айгыр менен жүргөн дейт. Баалары 150 000 сомдон. Мына ошол бээлердин баалары 150 000 сомдон сурады. Былтыркы мына 2024-түн кулундары. Ишет, мыналардын баалары кандай экен, баалары? 48тен сурап. Ургаачы эркекпи? Эркектер. Баалары 48 миңден. 2024-түн кулундары экен. Мына кара канча, дос? 120. 120 экен, эркек кулун экен, жетилип өткөн. Ала 70 миң экен. А, сиз тартып эле коюңбу? Ассалам алейкум. Жашы канча бунун? Бул 2024-түн кулунубу же кулуна 2024-түн, а? Баасы канча бунун? Баасы 75 миң. Арзан эле улум, э. А, арзан экен. 2024-түн кулуну 75 000 сом. Бою негизи жакшы эле экен. Мына. Номерин айтып коюңуз, аке. Номерди айтып коюңуз. 703. 0703. 67. 67. 32 23. 32 канча? 23. 23. Эркек, а? Мына ушул акенин кулуну былтыр, ой, ассалам алейкум. 2024 экен ушул кулун. Эркек. Жанына турчу, жанына. Бир гир жанына туруп койсоң. Эмнеге? Жөн эле бою канча экен? Корком мен азыр. Теппейт. Жош экен. Мына ушул чоң бээлер экен. Чап, мыналардын бойлору канча, бойлору? 1.70 плюстар. 1.70 жогору жылкылар экен мына. Булар бээлер, а? 4 жаш болот жазга. Жазга 4 жаш. Бооз кысырбы? Жок, азыр гүлөп турат азыр данный момент. А, мына гүлөп турат дейт данный момент. 4 жаш. Экөөнүн тең жашы бирдей, а? Мына чоң бээлер базарга келип калыптыр, бээ издегендерге. Россияныкы да, а? Россия. Баасын канчадан деп атасыз? 200дөн. Баасы 200дөн. Дагы кайсы бар сизде? Эки кунагым бар да, байталдар. Эки, а? Мына номерди айтып койсоңуз. WhatsApp номер айтып коеюн, А, а? 508. 0508. 14. 14. 83 32. 83 32. Мына 1.70 жогору бээ издегендер болсо, мына көрүңүздөр, жаш экен. Эми азыр кунанын байталдарды көрсөтөбүз. Азыркы байкебизге кунан байталдар деген мына ушулар экен. Кунан байталдарынын да бойлору жакшы эле экен, чоң-чоң. Бул байкебиз өзү алып келген экен Россиядан. Мына ушулардын бойлору деле 1.65 жөн эле чыгып калат. Россия жылкылары ушулар. Ургачы. Булардын бааларын сураган жокмун. Жана эки 1.70 жогору деген бээлердин хозяинына номерге чалсаңыздар бааларын айтат. Ишеп, кунандардын баалары канча деди, кунан байталдардын? 130. 130дан, а? Булардын баалары 130 экен. Мына. Булар деле чоң эле жылкы. Мына бирөөсү. Тарттым аны. Мына бүгүн бизде ушундай чоң-чоң отборный ушу 4 жылкы экен базардын ургачы жылкылардын алдыңкылары. Туугандар, бизде бул жакта союлчулуу жылкылар турат, эми алар вес менен. Бул жагын аттарды жана тайларды бар жогун айланып көрсөттүм. Жана эртең эмнени жазсаңыздар комментарийге ошол нерсени көбүнчө тартып көрсөтөм. Бизде кыргыз тилдүү каналдар эч бириси акча төлөбөйт. Биз кызматыбыз эл үчүн гана. Сиздер жөн эле көрсөң лайк басып, подписка таштап, комментарий жазып турсаңыздар, бизге дагы Мындай мотивация болуп, биз дагы кийинкилерин тартабыз. Анан эч ким лайк деле баспай, эч нерсе кылбай койсо, бизде деле жанагындай эл жакшы көрбөйт экен деп кызуу кетип калат да. Ошон үчүн мына колдоп туруңуздар.